Шеф, сиз туруп турганыңыз болбойт, мына отургуч алып келейин сизге. Кичине жумшагыраак болсо, жакшы болмок өзү негизи. Шеф, мына жумшагыраак, мына отуруп алыңыз, жакшы. А, жакшы. Туруп турганыңыз болбойт да. Ооба. Деген мына бир аз ылдыйлатып алалы. Бул эмне тынччылыкпы? Карга кактай электе эле ызылдап эле мага телефон чалып эле, келе калың, келе калың деп. Бир бала келген экен. И? Филармонияга ишке кирсем дейт. И? Эми талантын көрсөңүз укмуш. Ойногон инструмент жок, шеф. Койсоң. Анан вид айтсаңыз, көркүн. Сахнага чыкканда жарк эте түшөт да, укмуш. Ошондой кишилер керек да бизге. Шеф, мына талант укмуш экен, ошону бир көрүп койсоңуз. Бирок жанатан бери мактап эле атасың, мактап, кичине тыйын тыпырын алып алган окшойсуң, э? Жок, шеф, болгону эки эле пивосун ичтим. Башка алганым жок, шеф. Жөндөн жөн бирөөнү мактачу эмес элең. Шеф, чакырып берейин, бир көрүп койбойсузбу? Макул эми, ушунчалык эл күтүп турса. Сизге жаккан инструменттин баарын ойнойт. Кана, келсинчи, чакыр, чакыр. Аты ким эле? Аты ким эле дейин да. Мен каяктан билейин? Келе бер. Ана. Сахна жакшы. Ушунча инструменттин баарын ойнойт, шеф. Ассалому алейкум, агайлар, кандай ден соолугуңуздарга рахмат болуп, чоң ыраазычылык билдирип жүрөсүңөрбү, кандай, тынчсыңарбы? Куудул дагы. А, ушунда да. Куудулдугу да бар. Көрдүңүзбү? Ойнобогон инструмент жок. Бардык инструмент. Ушу көтөргөн баарын ойнойбу? Ооба. Бирок мага келгенде эле жаккан жок мунун, кой, болбойт. Эмнеси жакпады, шеф? Карабайсыңбы, түсүн карабайсыңбы? Э, сен жана башында айтып атпадың, келгенде эле жарк деп кетет деп. Келишин карабайсың мунун, э? Э, мунун карасаң, э, бетин карасаң, э, кечээ эле түрмөдөн чыккан мунун зек мунун. Эй, шырамды айтып атабы? Тырык. Тырыктап атабы? Эй, шрам укрощает мужчины деп коет, э. Ого. Орусча да сүйлө, шеф. Көрдүңүзбү? Ойну. Эми кантсе дагы бул областтык филармония дейт муну. Бул көчөдөн келгенин баарын эле жумушка ала бербейбиз биз. Туура, шеф. Ойногон эми дагы берге дагы батпай калыптыр. Саксофон, флейта, дагы эмне деген инструменттер бар эле? Фортепиано. Э, бул эмне кылган? Шеф, бул керней деген кыргыздын улуттук аспабы. Ошону ойношту билет. Жана Манаста айтылып го, керней сурнай тартылып деп. Өзү бир кулагым зор окучу эле, эки жагын тең керең кылып коюшка аз калды мунун. Буну кийин эле туугандар алып алды. Өзү кыргыздын улуттук аспабы да. Шеф, талантын көрүң. Биринчи мындай сизге жаккан комуз менен ырдайт. Я, комуз ойнойсуң ба? Ашкемди элестетесиз го комуз менен. Э, ар бир кыргыз болгондон кийин кыргыз комузду чертип ырдаш керек да. Ой, азамат Кругозор, экен. кругозордо. Патриот жигит турбайбы. Баштай берейинби? Баштачы, кана. А, кайрыктары жакшы. Ашкемдин эле өзү. Кең колдун кала башың. Ай, азамат, жакшы, жакшы. Уш жеринде элдер кол чаап ичиле да. Э, мунун дум чыгып калбайбы? Өтө тал менен кервендер өтөт мал менен. Кемшиңдеп ыйлап баратам да, кемшиген жантай чал менен. Болду дечи мунун. Экинчи куплет болуп коюп. Соң көлдүн кала башың. Солдон карасаң, укмуш жерде атпайбы. Өтө тал менен соодагер өтөт мал менен. Же, болду де, болду. Солкулдап ыйлап баратам да, солуган жантай чал менен. Э, болду де, токтот дечи. Токточу эми. Эмнеси жакпады? Э, ырдаганын карамайсың, менен, сенен деп. Азыр мода болуп атпайбы ошондо? Э, кайгана ырчылардын бардыгы менен, жөн эле менен десе болбойбу, менен. Э, Жалал Абадка бир эле самагын кочкоруп жетет, менен деп ырдаган. Шеф, эми ошо мода болуп атпайбы? Э, модан кара. Ошо өкүлөн азыр тура. Э, жакпады, койчу. Э, ой, ушул эле ырды өзүм англисчеге которгом да. Ана. Англисче ырдайбы? Англисче. Англисчеге которгом ушул эле ырды. Өзүңбү? Ооба. Комузга салып ырдайт. Мен көп тилди билем да. Ооба. Ырдай берейин. A B C D канаң. F G H I J K L M N P Q R S T U V W X Y Z. Бул эмне? кылды? Ой, Майкл Джексон туруп атасың, Майкл Джексон деп. Уят эмеспи сенин? Экинчи куплет. ABCD канаң. Экинчи куплет чындайбы? FC. Ана сөз маанисин. H I J K L M N P. Ооба. Q R S T U V W X Y Z. Э, болду дебейсиңби? Э, шеф. Сага мына ушул деген жагып атабы? Шеф, Майкл Джексон туруп атпайбы? Э, кой, мен англисчен мектепте окугам, менин билишимче, бул баягы алфавит эле айтып атат мунуң. Жок, шеф. Бул сүйүү жөнүндө да. Алфавит эмес, мен которгом мээнет кылып буну. Ана, сүйүү жөнүндө да дур, шеф. А, шеф. Э, негизи жаккан жок. Шеф, дагы бир талантын көрүп коюңчу. Э, кой, жаккан жок. Шеф, мына угуңуз. Мына аккордеон эми кыргыздын улуттук аспабы болуп калды, туурабы? Э, аккордеонду баягы ар бир айылда төрттөн бештен ойной берет да. Жок, бул башкача ойнойт. Гармония алгандарын көрсөңүз, Ырысбайдын өзүн элестетесиз, шеф. Ойнойсуңбу? Ойнойм да, биз айылда жүргөндө ойночу элек. Атайын келип калгандан кийин. Баштай берейинби? Башта. Ама жакшы, жакшы. Көзүн жумуп алып ойнойм. Ырдаган, ырдаган. Сүйөт десе сүйүп калдым, бойдок болуп жүрүп калдым, башка нерсе көзгө көрүнбөйт. Сүй эмне билбей туруп, свиданка күндө куруп, кыздар менен күндө жолугум. Сүй эмне билбей туруп, свиданка күндө куруп, кыздар менен күндө жолугуп. Э, болду де, токто дейм, токто. Азамат, Азамат. Мен жана башын айткам, мунуң жакпады деп. Айтканмын, кечээ түрмөдөн чыккан ырдаганын карабайсыңбы? Деп. Шансон Э, деп атат. түрмөдө ырдайт мындай нерсе. Жок, шеф, шеф. Э, сиз бөлөкчө айттыңыз го, ате ушинтип берсе мен силер менен иштеше албайм, э, туус. Окуй, окуй деп. Жок, мунуң ишке кире албай эле кетем дейт го. Шеф, Чындай баятан бери эле. шеф, дагы бир талантын көрүңчү. Ой, негизи жаккан жок. Шеф, төкмө акын бул. Я. Сизге төкмө акындар жагат го. Уй, кандай? Барпычасынан төгөт, комузу жок. А, өзү барпаалык кылып техникум бүткөн да экен, э? Э, барпа атабыз кыйын киши болгон да, кыйын аксакал болгон. Мындай төккөндө жана эле шырылдатып төккөн. Мен ошонун стилинде төгөм да. О, мына. Кара. Төгө берейинби? Төкчү, кана, бир көрөлү. Ассаламу алейкум. О, мына Азамат, Азамат. Хамандык хамандыкты сурашкана балтан келген салтыбыз. Экөөбүз деп таанышканда сүрдөп, жада калса жаныма сурап атың ким деп. Птица счастья завтрашнего дня, птица счастья завтрашнего дня. Синий иней, синий иней, синий иней, синий иней. Бара, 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 бере, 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 бара, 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 бере, бере, бере. Так, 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 так. Оп, оп, опа, Gangnam Style. Окуй, оку. Эй, сен кой дебайсыңбы? Шеф, көрбөй атасың. Э, сен качан барпапыздын ушинтип төгөп, хоп, хоп деп атканын көрдүң эле? Шеф, бармагын көзү тирүү оңун алдында ушинтип төкмөк азыр. Э, кой, Современный негизи төгөт жакпады. атпайбы? Уят эмеспи, койчу? Шеф, Хоп, хоп деп мына көчүң. Э, шеф, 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 дагы бир талантын көрүп коюңуз. Рэп айтат, рэп. А рэбиң эмне ал? Современный төкмө акын. Мына колундагы эки инструмент, мына наркысы шылдырак. Беркиниси эмне бул? Мен тааныбайм Мына экен. шылдырак да бул. Мына баклажка инструмент. Аны ким ойлоп тапты бул? Муну мен өзүм ойлоп тапкам. Өзү ойлоп А, тапкан. ойлоп тапты. Ойлоп тапкан. Эй, Кыргызстанда мага инструмент чыгарып бере албай калды акыркы мезгилде. Өзүм ойлоп таба баштадым. Давай, баштай бер. Кана, Төгө төкчү. берейинби? А, ушундай башталабы? Сал, сал, сал белек, сары майга мал белек, коюн кошту кош белек, кошуп алган ак белек, көпөлөк иттин куйругун көлөкө кылып берейин, бе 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 берейин, бе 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 берейин, бе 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 берейин. Ао, чоң базарды аралап коян качты, ал коянга жете албай да кардым ачты. Чоң базарды аралап коян качты, ал коянга жете албай да кардым ачты. Кардың ачса какачы, кауыр калуу бакачы, кардың ачса какачы, кауыр калуу бакачы. Өлөң, өлөң, өлөң же, өлгөн иттин көшүн же, андан көрө көгүчкөндүн төшүн же, төшүн же, көшүн же, төшүн же, төшүн, төшүн же. Азамат, э. Э, сен Азамат деп, эй. Э, укпайсыңбы, эй? Шеф, көгүчкөндүн төшүн же деп Э, атат. көк, көк деп бир жерин айтып атат бирок. Элдин деп атат. Уялбайсың. Эй. Көшүн деп атат. Уят эмеспи эдин көзү? Көшүн дедим го мен, түн деген жокмун Шеф, го. Этин, көшүн деп атат. Э, уят бир, сахна деген ыйык нерсе, элдин көзүгө апай. Шеф, сол шеф, дагы бир талантын көрүп коюңчу. Ой, негизи жакпады мага. Жок, мындай сизге жаккан жанакы Манас айткандар жагат го сизге. Манас айтабы? Ой, эми укмуш көзүңүздө ушундай саякпай элестейт, турган жеринен айтат. Манас айтасың, э? Айта берейинби? Айтат мына. Э, оно в общем жакпай атат мага уже. Эй, сен күч. Иштен кетирбейсиңерби андай кишилерди? Өзүм сүйлөшөм, шеф, угуп коеюн Манас. Чачым кара эле али меники, али иштен кетип. Шеф, Манасын угуп коеюн, э. Эй, жахан. Ана, шеф. Башын үчүн башын. Көмүлүп көмгөндө Манас келди топурак салбай калган топурак дүрбү салып карасаң көрүнгөндө. Берген көрүп атасыз, берген. А дүрбү салып карасаң Дүрбүсү узун окшойт. көрүнгөндөй көрүнүп, кече хан өлгөндө Бериле баштады. Калк чөмүлүп көмгөндө. Эй, баракелде. Манас келди топурап салбай калган топурак дүрбү салып карасаң көрүнгөндөй көрүнүп, атаң көрүнү дүнүйө найза менен сайганда. Эй, кокуй абай, отур. Ким бар? Эй, карма муну, абай, карма. Мен айткам сага, мунун, муну филармонияга, жиндиканага алып барыш керек. Карма, карма! Бошонуп кетип атат, бошонуп кетип. Карма. Кечирип коесуздар, бир ушинтип берилип кетсе, жарым саатсыз токтобойт да. Э, карма, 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 карма! Э, жардамдашыңыз. Э, байлап койгулачы, айланайын.